Чыңгыз Айтматов. Бахияна. Жаңы романдан. Таң үрүлүн таратып, жылаңач жаткан көк деңиздин көк мунарыгына шоола чачып, улуу суунун көөдөнүнөн балбылдаган кызыл күн чыгып келе жатыр. Көк жээктин эрмечегине чөгүп кетчү тунмасы мал көз тайгылтып, күн улам көктү өрдөп келе жатыр. Ал ошентип асман ачылмагы. Көктөгү тытма каалгы булуттарды көрүп, көңүл тынч. Бүгүн күн ырайы ырайымдуу болгудай. Көлбүп коюп тынч жаткан деңиз бети да ошону айткансыйт. Тим жатып чочуткансып, кээде гана түсү туз деңиз бетинен ак жал толкун жалданып чыга келет да, жан тынымдай болуп, көз алдыңан кайра кайым жоголот. Күн улам өйдөлөгөн сайын жарык нуру жаркып, жайылган сайын сур кызгылт тамылжыган деңиз бетинен көгүш асман шаңында ар кимиси өзүнчө ак баржактанган толкун курчанган борчук аскалуу аралдардын карааны жерчелип, көз акшыйтып, сүзүшүүгө маташып калган букалар сыяктанып, дааналанып келет. Жазмыштын кудурети менен ушерге туш болгон келинге мармар деңиздин таң эртеси ушул көрүнүштө көз алдына тартылды. Бул көрүнүшкө кошумча болуп жээк бойлой жым каалгыган чардактар жүрөт жана да чыбырчык суу бетинде жалгыз балыкчы кайык, анда өңкүйүп отурган чый калпакчан караан, тегерегиң бүт мелтиреген суу, көлбөгөн суу, эчтеме бузбаган арал жымжырты. Бирок түнкүсүн ороп ара өткөн кемелердин добушу жаңырып турду. Ал түрк лоцмандарынын бири бирине мегафон менен бирдеме айтышкан үндөрү болчу. Түн туңгуюгунда үндөр күчөп угулуп, түшүнүксүз жаңырыктап турду. Келинге күн бу жерде биринчи жолу чыгып келатты. Келин маташалы жоолугуна оронуп, көйнөгүнүн этегин кымтыланып, кор жойгон тизесине эгин жөлөп, күн ырайымына жылынып, кыймылсыз отурат. 10 кадамча төмөндөгү кеме байыр жээкти караган эски монастыр чиркөөсүнүн куусаң чырмоок чапкан бет алдындагы кенен таш тепкичте бүрүшүп, бул олтурушунда ал жападан жалгыз эле. Деңизге чукул салынган мындай чиркөөнү ал эч качан көргөн эмес. Кыязы чокунууга келгендер кемеден түшөрү менен ачык эшиктен кирип, чиркөөнүн төрүнө жеткидей. Анан эрте мененки коңгуроолор кагылганда бир калып ыргакта төбөгөн көпкө калгыган жез доошу менен жээкте соктуккан деңиз толкунунун гүршар доошунун аралашын жаңырыктаганын таңыркай угуп отурду. Чыбырлуу тик бет, борчук аскалуу аралга эл орноктолуп отурукташканынан, урумдун усталары түбөлүккө деп курган курулуштарынан улам арал тар көрүнөт. Монастыр сепили черепица жабылып, дубалы бийик, кууш, бири-бирине тепкичтенип туташып өр талашкан тамдар, дегиңкиси жерде таштан курулгандын баары жана дубалдын түбү сайын жабалактап чыккан жалбырактуу анжир, салмактуу салаңдаган күрөң шингилдер, таш арасынан түп-түп болуп бадалданып гүлдөп турган алендрлар, дегиңкиси жайнап жаап турган өсүмдүктөр, ушулардын баары кылымдаган талыкпас мээнеттин үзүрү. Сепилдин дубалына жабыша өскөн чатыр бутак кедр карагайлар, чиркөө менен бой талаша өскөн шыңга сымбат кипаристер, булар дагы ошол мээнеттин үзүр белгиси. Кеме байырдан чубалып чыккан көчө таштак жол болуп ийрелеңдеп, аралды тегерете курчап келет шекилдүү. Туз кычкыл ным тартып, деңиз жыттанат. Күн табана какшый баштаган шагылдын кургак иси менен бак дарак жалбырактарынын желим нымы каңыл жарды өрдөйт. Анан дагы бул аралдын бешенесине бүткөн жалгыз перзент сыяктанган жалгыз качыр бар экен. Картаң экен, куу кыйды окшойт. Артынган эки бош себети эки капталынан борсоюп, кеме байырда кыймылсыз турат. Жанында жан жок. Бечара макулук же ээсин күтүп турганы, же деңизден келер жүк күтүп турганы дайынсыз. Турат да турат. Бир билгени болбосо, бу турганы эмне? Аз жашаган жашоосунда жыйган аздыр көптүр тажрыйбасы гана болбосо, ушул турган турушунан башка байлыгы жоктугунан, узак сапар жол азабына өмүрүн сайып коюп, тарпы калган денин эптеп жеткирген келин жеткен жериндеги көргөн дүйнөсү ушул болду. Ыстамбулга келгенде деңизден өткөргөндүн акысына жарар деп сарамжалдап сактап жүргөн бир тизим илгерки бермети бар болчу. Эми ал жүгүнөн дагы кутулду. Мына артта калгандын баары обол башында жамы калк жашоосунун маңызы деп, өзү дагы жер бетиндеги тирүүлүктүн максаты деп түшүнгөндөрдүн баары жаңы эле чоочуп ойгонгон, жорутпай турган, кылт эске түшө калса да азап оюн жаа бою ала качар түшкө окшоп артта калды. Өткөнүн биротоло артка кагып, өз өмүрүнөн биротоло кесип таштагандай, кечээ күнгө чейин жашоосу кабыл алынбай калган себептен жашоо болуудан калып жок болгон сыяктуу, бу аралга кай тарабынан келгенин азыр өзүнө өзү айтып бере албагыдай. Бир тизим берметин эмгек акысына бермек болуп, картаң түрк кайыкчыны жалдап чыккан акыркы туругу Ыстамбул азыр кай тарапта калганы ага канчалык зарыл, анын сыңарындай эле баштагысы, өткөнү, кеткени жана дагы ошо менен кошо илешкен нерселеринен биротоло кечип койгон соң алардын кайда калганынын канчалык зарылчылыгы бар. Мына бүгүндөн баштап өткөн өмүр, тиричилик кыл чайгыс жок болгону, таптакыр бүткөнү, алдыда өлүм болсо да, өткөндүн баарына кайыл болмогу. Сырт кейпинде тынч пенде, ичинде болсо ушу жеткен жери өмүр өтүмүнүн соңку чеги деп билип, эс албай эңшерилип, куп деп кулдук уруп отурмагы. Анетмеги бул аралдын чөлкөмүнөн тышкары кызыгы да жок, үмүтү да жок. Ушул оюнан болуу көрүнөт, төнүмсүз көктө тынымсыз ичиркентер доошу күчөп, үчтөн болуп канат керип, үнү калып, өзү жок самолеттор шуулдап өтө бергенде да баш көтөрүп кызыкпады. Кызыкпаганы дүйнө кызыгуусунан калып калган болчу. Адеби ошентип төбө үстүндө көк мелжимде көзгө илешпес жасаты жана да куйрук улаш шуулдаган добушун кошо шыпырып, самолеттор учуп өтүп кете берди. Келин болсо баш көтөрүп карап койбой, кайыл пейил отура берди. Ошентип отура берди, ошентип отура бермеги. Күн деңизден суурулуп алган соң, өжөрлүгүнөн ажем дебей өрдөп бара жатыры, шашке маал чегине асылып бара жатыры. Ал күн ошентип башталды. Күн ошентип башталса да, бу келинге назар салган жан болбоду. Жок, назар салган эки жан болгон экен. Бири жарым сааттай мурун жанынан өйдө коңгуроо жайга тапка өтүп бараткан чала уйку коңгуроочу болду. Мурут астынан кобур этти, кыязы учурашкан окшоду. Экинчи караңгыда капылет туш келген жан болгар кызы экенин билип, боор тартып сиңди көргөн эшик эжейдин жайынан түнөк таап берип, боор тарткан болгар кечил кыз Иванна болду. Эртең менен чиркөөнүн астына алып келип күтүп отур деген да ошол өзү болду. Ал ортодо Машаяктын колуктуларынын жайы аталган Урумдун Адал кыз монастырынын чымын зыңы өткүс сепил дубалдарынын ичинде кечил келиндердин эзелтен эреже болуп калган пенделик тиричилиги өтүп жатты. Демейкисин жазбаган эреже боюнча чиркөө ээси игуменья Митродоранын күнүмдүк тириликке деген насаатын угаар чак эле. Демейкисинде эле игуменьянын иш жайында утурумдук жана башка бүгүн бүтчү иштер тууралуу кеңеш өтүп жатты. Ал күнгө деген көрсөтмөлөр көрсөтүлүп, тапшырмалар тапшырылып, аларды аткаруучу иеромонахинялар жай жайына тарап баратышканда, игуменья Митродора кагаздан көзүн алып, көз айнегин четке коюп жатып, тигилердин бири просмонария Феодора бир кыжаалат иши чала болуп жаткансып, босогодо тайсалдай туруп калганын байкады. «Дагы эмне, апкеси?» Жалгыз калып, алиги китебин окуп бүтүп алсам деп отурган чиркөө ээси зааркаган пейилин жашырбай сурады: «Дагы бирдеме бүтпөй калдыбы?» Монахиня босогодон бүжүрөй кайрылып, бери жакындады. «Кечириңиз, ыйык эне, менин айтайын дегеним, жанагы Сапар бүбү сиздин батаңызды алсам деп дагы эле күтүп отурат». «Кайсы Сапар бүбү? Келген жагына кайра жөнөтүп жибериңиз деп мен кечээ күнү эле айтпадым беле сизге? Эмне үчүн дагы эле отурат?» «Билем, ыйык эне, жөнөтүп ийер унаа деле бар эле, почта ташыган катер жөнөп жаткан болчу. Бирок алиги неме тил албады, мелтирей тиктеп, үн сөзү жок отурганы отурган. Тетиги Болгариядан эптеп жетиптир. Жалгыз жан жаш немеге чоочун жерде кыйын эле болгон окшойт. Кыйналбаса, ушу көйдө жүрмөк беле». «Макул, кыйноодо дейли», — деп чиркөө ээси сөздү жулуп алды. «Бирок биз кыйноо тарткандардын баарын эле ушу кичинекей аралга жыйнай бере албайбыз да. Ар нерсенин чеги болот эмеспи. Анан калса, ал неме тагдырынын кыстоосу өтүп кеткиче баш баанектей турууга келдиби же кудайга дилин коюп, моюн сунуп келдиби, аныгын кантип билели? Биздин Ургаачылар монастырына келүүнү каалагандар оболу кат жазышып алып, чиркөө коомунун чакыруусу менен келери ага айтылган жок беле? Ал өзү ким экен, каяктан экен, эч ким билбейт го». Кары монахинялар тым-тырс болду. Чиркөө ээси Митродора тырышкан чекесин укалап, чоң столунун үстүндө жайнаган кагаздарын которуштуруп, просмонариянын эмне айтарын күтүп калды. Кашындагы турган монахиня жалаң гана просмонария эмес, ыр ырдоолордо псаломчу да болуп милдет аткарат. Ар качан керектүү неме, анын өтүнүчүн кагып коюу да жарабайт. Бирок азыркы кыйын кезде башка жүк болгон жан ашка жүк болорун Феодора өзү деле түшүнмөгү керек эле го. Мамлекеттер менен мамлекеттер согушуп жаткан кез. Булар өз аралында чет бөлөк, согушуп жаткандардан сырт бөлөк турушса да, бөтөн башка планетада жашап жаткан жер эмес го. Ошон үчүн күн сайын кыйындап баратыр. Материктеги чиркөөлөрдүн абалы оордоду. Согуштун сормо айлампасы курчап, куда сөзүнүн баркы түшүүдө. Ага өчөгүчтөй базар баасы кымбаттап, сырттан ташылып келчү азык түлүк азайып баратыр. Бөтөн турган арал болбойт деп айткан Экклезиасттын сөзү миң мертебе ак сөз экен. Анан дагы согушта болуп жаткан жоруктарды ойлосоң, бу дүйнөгө бир жаралып келген шордуу пенденин тагдырына жаның кейийт. Чиркөө ээсинин кабагын карыш салдырган ушул ойлор эле. Али да келишимдүү кара каш, балбылдаган кой көз, үстүңкү эрдинин үстүн майда кара түк баскан, сал толуңку тартып келаткан игуменья ушу кейиштүү кебетесинде да салтанаттуу барааны бар. Монастырдын ээси кабак чытып отурду, жооп бербей тымпыйды. Ушу тапта артык баш күйгүлтүк ойдон алыс болгусу келди. Просмонария Феодора аны кечил кагелес неме эле, капталын салган калыбында терезе түбүндө зыңкыя катып, деңизди карап турду. «Айтпай коюппузбу, түшүндүрдүк, көп эле айттык», — деп үшкүрүнө сүйлөгөн Феодора чиркөө ээсине бери толгонду да, сөзүн улантты: «Бирок ушул экен, монастырдын оозунда каңгып келген бир жан турат. Муну эмне дейбиз, кокус иш дейбизби же куданын буйругу дейбизби, так айтыш кыйын. Болгариядан чыгып, Түркияны жөө кезип, деңиз кечип. Кеп ошондо биз жол жээгинде эмеспиз, деңиздебиз», — деп чиркөө ээси бул айтканы кимге багышталганы белгисиз, мурдагы сөзүнө эч байланышы жок өзүнчө күбүрөдү. «Мурдагы күнү немис кемелери Кара деңизди карай өттү. Баарыңар жабалактап карап турбадыңар беле? Замбиректери беленделип, оңурайган ооздору ок бүркүүгө даяр, үрөй учурат. Суу астында сүзгөн кемелери ушул биздин тушубузда эле жойлоп жүрөбү дейм. Орусия кыйроодо, тегеректеги элдердин баары согуш отунда. Күн түнү дебей самолеттор төбөдө гүүлдөгөнү гүүлдөгөн. Дүйнө эмне болуп баратат, бир жараткан өзү билер», — деп унчукпай калды да, сөз эмнеден башталганын эстеп жумшарды. «Эмне турасың, отур, апакеси». Просмонария дивандын четине отурду да, эки колун. Тизесине кайчылаштыра коюп, мелтирей күтүп калды. «Өзү ким экен? Пенделик дүйнөдө ким болуп жүрүптүр?» – деп кызыга сурады игуменья. «Мурда мугалим экен». «Ошондой де, аты жөнүчү?» «Бахияна». «Мунусу атыбы?» «Ошондой го». «Кооз ат экен, бактан чыккан эмеспи?» «Анысын ойлобопмун», – деп мойнуна алды просмонария Феодора. «Ошондой болушу да этимал». «Чиркин бах!» Игуменья теспесин терген бойдон ордунан турду да, башынан аягына дейре кара кийинген бараандуу басыгы менен бөлмөнү жарып өтүп, терезе түбүнө келди. Сырттан көрүнүп турган чиркөө куполуна көнүмүш адат менен чокунуп койду. «Секелек кыз күнүмдөгү бактын мессалары күнү бүгүнкүдөй эсимде. Не деген күч!» – деп эртегисин эстей кетти. «Ободон жаңырган доош азыр да кулагымда». Көзүн жумуп ойлонуп калды. Жылмаюуга жүзү жаркып, күтүүсүз келген эскерүүнү ой каалгысында узагыраак кармап тургусу келди магдырап. Просмонария Феодора ыйба сактап унчукпады, урмат эткен калыбында карап отура берди. Кууш дубалдагы оор сааттын түпкүрлүү үнү угулуп турду. Саат күңгүрлөп, убакыт агымын эсептеп үн сала берди. Игуменья болсо канцеляриясынын тоо башынан ачылган терезесинен деңиздин кылайган чети көрүнгөн аймагын карап тура берди. Баягы эле кенендик, ээндик, тирүү жансыз мелмилдеген суу аймагы. Анан дагы пенделердин ичинде тынчалып жашай албаган пенденин дүйнө кезген, жанын коер жай издеп, тынчы кеткен безерлиги. Бу кошпогон нерселердин коштолушу ушул тапта ага укмуш көрүндү. Мына ушунда чиркөө ээси бир чечимге келди. Кайра деңиз кечтирип, дүйнө кездирип, аны каяка айдамак? «Чакыр эмесе», – деди ал дагы эле өз ою менен алек болуп. «Өзүң барып киргизип кел». Просмонария ыраазы болуп ордунан турду. «Куп болот, ыйык эне». Ал эшикти көздөй жөнөй бергенде, чиркөө ээси кайра токтотту. «Токточу, апакеси, а сиздин безериңиз кайсы тилде сүйлөшөт экен?» «Албетте, болгар тилинде да, түрк тилин да анча мынча билет окшойт». «Андай болсо, Иванна эжейди тилмеш болуп берсин деп өтүн». «Ошондой эле болор, Иванна эжей сыртта күтүп турат». Жанагысындай эле шалы жолугун ороно салынган Бахияна урумдун кечил келин кыздары миң жылдап жайгылган коргон сепилинен таш төшөлгөн конок үйүндө баштатам баары тааныштан бетер эч нерсеге көз токтотпостон, үн катпастан Иванна эжейди ээрчип баратты. Буга чейин бул жайда канча жан болбоду дейсиң, бу төшөлгөн таштарды канча таман жылмалап баспады дейсиң. Жаны кашайып, жашоодон кечип, тагдырына нааразы болуп же моюн сунуп, өзүн өзү түбөлүк камоого салып, «Зарымы ук, Кудай!» деп зар какшап жүрүп, а дүйнө кеткендер канча болду дейсиң. Куданын сотуна канча зар айтылбады, канча сыр ачылбады, канча көз жаш төгүлбөдү дейсиң. Себеби «Зарымды ук, Куда!» деген сайын адамдардын арылбаган кайгы касирети, ыза кордугу толгон арыз арман Куданын сотунун кулагына арналат. Дүйнөдө андан өткөн арман жок сыяктанып, көкүрөк датын Кудай өзү укмагына зарурат болот. Антпегенде кантмек? Жер үстүндөгү тирүүлүктүн адилетсиздигинен чыккан арыз арманым башка кимге, каякка багыштамак? Антпегенде андан башка акыйкат сот бар бекен? Антпегенде ушинтип жашоонун кажаты канчалык? Ошондо да баарынан баары, ар кимисинен ар кимиси көрүп жаткан кордук, жамандык жер үстүнө батпай, анын баарын айтып бүтүшкө эч адамдын өмүрү жетпей жатпайбы. Ээрдин кымтып мистейип, Бахияна унчукпай бара жатты. Куда менен сүйлөшүүгө ал үчүн өмүрү өткүчө, а дүйнө кеткиче өзүн ушу монастырга камоо кезеги мына Бахиянага жетти. Ал игумениянын резиденциясынын ички коросунда баратты. Мармар бастырманын тиги төрүндөгү эшиктен кирген соң ага бул монастырда калар калбасын айтышат. Ошону угаар эшикке жакындап баратты. Деңизден өтүп келатканда эле шамал жулмалаган чачын жайып, ак чүпүрөк менен башын бууп алган. Куйкум күрөң чачы толкундана ийнин жаба төгүлүп турат. Тармалданган чачы жайык маңдайына, чапжаак азган жүзүнө жарашык бергени менен убара кылып кайраттуу, эпке келбейт. Ошон үчүн ушул кейпинде ал башынан жараланып, эми суракка айдалып бараткан безериге окшоп кетет. Боюн түз кармап, чоочун көзгө сыр бербестей зымпыйып баратканы менен ичинен сыздаткан жан кыйноосу мисирейген көз карашынан сезилип барат. Ошон үчүн бакырайган кара көзүнөн ачуу кызыл учкун чачырап бараткансыйт. Көптөн бери жан кейиткен азаптын тагы ызгаар көргөн жүзүнө батып калгандай. Антсе да бу баары тегиз жалаң кара, жалаң бой кийинген, азыр ар кимиси демейки иштери менен алек болуп жүргөн кечил аялдардын арасында аны бөтөнчө бөлүп турган дагы бир касиети бар сыяктуу. Сырт кебетеси эле бөтөнчөлөнгөн жок, жол азабы, көр азабы, азган тозгон, бут кийими жыртылган. Бирок анысы да эмес. Бу келишинде ал жер кезген, башпаанек сураган кайырчы эмес. Тияктагы согуш жүргөн талаада аскери кыргын таап, кара кабар алып келаткан акыркы аскер чабарманга окшоп кетет. Мына эми ошол кара кыргындын кара кабарчысы акыркы аралыкты калтаарый арыштап барат. Тамагы кургап, өзү туман ичинде түшүндө бараткансып, туш тараптан аңырая караган кечил аялдарды аралай чымыркана карманып, жетер жерине жетпей жыгылып, жан бербеске тиштенип, ханына жетип, кара кабарын айтып, анан жыгылып өлүүгө кайыл болуп, жүзүндө тияктагы кандуу кармаштын кара көлөкөсү дале караңдап, ач кыйкырык, куу сүрөөн, айгышкан согуш дүбүртү кулагында жаңырып баратты. Чиркөө ээси Митродора бу келгинди катаалданбай, бирок салкын кабыл алды. Экөө аңгемелешүүгө отуруп жатканда картаң кечил келген кызды каныккан көз менен бир карап алып байкады. Бу тизелей калып, куру бекер кудайды оозго ала берчи деп эмес, башынан бирдеме кечирген, оор мүшкүл жаман иш өткөргөн болуу керек. Кудая тобо, жапжаш неме, кечеги эле келишкен сулуу экен. Болтур, угалычы. Иванна эжей грек тилин суудай билет, бирок көптөн бери сүйлөбөй жүргөнгө өз эне тили болгон болгар тилин кичине унута жаздап калыптыр. Андыктан бир сөздү бөөдө кетирбей, ынтаалана которуп жатты. Ошону менен Бахияна игуменяны ыйык эне деп айтуусун унутуп калбаса экен деп калтаарып отурду. Монастырга киргенден берки көп жылдардын ичинде бүгүнкү күн Иванна эжей үчүн өзгөчө болуп, ага өзүнүн да тиешеси бардыгына өрөпкүп турду. Пенделик тириликтин толкуну ойдо жок жерден өзүнүн боордошун алдына серпип салып турат. Мунун себеби кандай болгонуна карабай, Иванна эжей сиңдисинин тагдырын дурусураак жайгаштырууга колунан келген жакшылыгын аябоону өзүнө милдет деп сезди. Просмонария Феодоранын игуменянын алдынан дагы бир өтүп коюшун суранганда өзү эле эми мына тилмеш болуп, жакшылык менен бүтсө экен деп кудайдан жалынып отурат. Улам суроо берип, жообун угуп, ой учугун улап токтой калып, шашпай көпкө чейин аңгемелешти. «Балам, ысмың Бахияна беле? Мага ошондой дешкендей болушту го». Игумения Митродора кепти ушундайча баштады. «Ооба, бүбү эне, ысмым Бахияна, фамилиям Матенова, Болгариядан болом». «Болгариядан экениңди билем. Алыс жолдон аябай кыйналсаң керек». «2 ай дегенде араң жеттим. Үйдөн чыкканда биздин тоолордун кары жаңы кете баштаган. Бул жерде болсо жаз өтүп, жай келип калыптыр». «Жөө келдиңби?» «Ооба». «Согуш эмне болуп атат? Элде эмне деген кеп бар? Болгария чыгыш фронтуна аскерин жибереби?» «Билбейм. Мен үйдөн кеткиче андай сөз угулган деле эмес. Кийин эмне болгонун айта албайм. Менин оюмча, эч кимдин аскер жибергиси жок». «Түшүндүм, балам. Урум чиркөөсүнө кызматы өткөн сенин өлкөң ошол аламаттан аман болгой эле. Сени мугалим болуп иштептир деп айтышты. Канчага чыктың, балам?» «21ге чыктым. 22ге карадым. Мектепте, айылдагы гимназияда бир жыл сабак бердим. Эми мынтип баарын таштап баса берүүгө туура келди. Бизге эже сиңдилердин элден чет турагына эмне максат менен келдиң, чырагым? Ыйыктардын өмүр жолуна түшүүгө дил койдуңбу же башка калар башка бурчек таппадыңбы же жаныңа тынчтык бербеген күнөөң барбы? Эл ичиндеги ар түрдүү азгырыктардан качып, кечирим тилеп келдиңби? Антпегениңе ар башкача себеп болушу да мүмкүн эмеспи? Бахияна үндөбөй кечил аялдарды карап койду. Үчөө тең игумения Митродора, просмонария Феодора менен Иванна эжей баары тең мунун жообун күтө тиктеп тура беришти. Бул суроо эң орчундуу суроо. Кудайдын жолуна түшүп, кут этпей буйругун аткарууга башын байлоону ниет кылган адам эң алды менен өзүнө өзү кеңешип, ыйманына салып, ошону менен катар Кудайга, Кудайдын кулдарына монастырга кетүүдөгү ой максатынын негизин толук айтып берүүсү абзел. Ошондуктан суроо орчундуу. Беттери менен колдорунун учтары гана араң көрүнгөн капкара окшош кийимчен үч кечил аял өздөрүнүн бу дүйнөнүн жыргалынан кечип, азап тозогуна кайыл болуп жүрүп жетишкен билиминин бийик деңгээлинен так ошол кыйынчылыкты али башынан кечире элек, бирок буларга тагдырлаш болууну самап келген кызга кырдана карап турушту. Азгыргы күчтүү дүйнөдөн безе качып, же бирөөнүн тилине кирип, же бир күнөөгө батып, же да кандай себептер менен кылымдан так өтүүнү каалап келген кыз менен булардын ортосунда көзгө көрүнбөгөн терең өткөл турат. Так ошону эми өзү айтып бериши керек. Бахияна муңая төмөн карап, өзү менен өзү болуп, бир саамга буларды унутуп койгонсуп отуруп калды. Ошо кейпинде узун мойну, акырек сөөктөрү, жүзүндөгү кейиш менен арып чарчоонун азабы даана көрүндү. Чуш туйган далысы ылдый куюлушкан мата оромолу узактан учуп чалыгып келип конгон куш канатындай шалбырап, өзү да апкарып турганын байкаган Бүбү кечил жөлөп таяп койгусу келди. «Кызга айтчы, – деди жанындагы экөөнүн кенжесине. – Сиңдим Иванна өз өмүрүн кечилдикке арноо деген Кудай Таала эгемдин амирине биротоло баш ийип, аны чексиз сүйүүбүздүн аябагандай оор сыноосу. Өзүңө өзүң эгедер болбойсуң. Диниң да, жаның да баары тең Кудайга, анын өлбөс өчпөс идеясына, анын нурлуу бейнесине багышталат. Айттыңбы? Баарын так түшүндүрдүңбү? Анда дагы айт. Мына, Бахияна, сен бизге келдиң дейли, бирок сенин ким экениңди, жан дилиңде эмне максатың бар экенин так билмейинче, биз сага эшигибизди ача албайбыз. Көрүп турам, жапжаш кыз экенсиң, андыктан азыртан ачык сүйлөшөлү. Бизге кошулсаң, махабат дегенден, сагыныч арзуу дегенден, энелик бакыт дегенден биротоло ажырайсың. Ал түшүнүктөр кечил турмушунда болмок түгүл, аты да аталбайт. Анткени алар биздин эгебизге карата бүткүл жан дилибиз менен берилишибизге кедерги болот. Ырас, бизди пенде дейт. Пенде болгон соң, баардык эле адам өзүн өзү көкөлөтүп, пенделик жыргал, махабат ырахатына кол шилтеп кое албайт. Андыктан баарын тең алдын ала таразалап алуубуз керек. Албетте, айрым бир катаал шартка кабылат да адам бу турмуштун жыргалынан кечип кетип, эми мындан ары ага кайра кайрылбастай болуп, көңүлү кайт болот. Бирок биз пендебиз дебедикпи? Бечаралыгыбыз жок эмес. Кудай өзү кечирсин, ачууң тарайт дегендей, кайт болгон көңүл жараты айыгат. Ошондо баягы биротоло кол шилтеп кеткен жашоо кумарын аңсап, өзүн өзү чектеген тоскоолдуктарды оорсунуп, ичим тап болуп, өкүнүп, арманы күчөйт. Өзү бир киши боло туруп, эки башка жолго түшүп, өзүн да алдап, эгем алдында жалган жасалма иш жасап, күнөөгө батат. Баарынан ушул жаман, ушул азап. Андыктан биздин арабыздагы эң аруу, эң ыйык нерсе – киши өз жан дили менен, кылдай кири жок таза ишениминин негизинде Кудайдын амири менен саакылыкка ниетин бурушу. Ырас, монастырга келүүнүн түрдүү себептери боло берет. Алардын баары тең эле жакшы. Себептери ар кандай болгону менен, натыйжасы бир. Андыктан, балам Бахияна, сенин бизге келишиңе эмне себеп болду? Так ошону билишибиз керек. Оңой олтоң эле чечим эмес бул өзү. Түшүнүп турам. Жооп айтаардын алдында Бахия ана үшкүрүп койду. Эх, бирок дегендей бир илинчеги да турат, деди да, кайра ой учугун улай телмире калып, тээ кайдандыр жумурундагы сырын сууруп чыккандай күңкүл сүйлөп, сөзүн улады. Сиздерди күттүрүп койгонум үчүн кечирим коюң. Сиздерди күттүрүп койгонум үчүн кечирип коюңуздар. Ушул суроого жооп береримди билгемин. Ооба, билгемин, деп кайталап койду. Ошондуктан алардын баарын ойлонуштуруп, даярданып алууга жетишерлик убактым да бар болчу. Силерге келаткан жолдо бир топ жер басып, бир топ эл аралап өттүм. Кыйын эле болду. Бирок мына эптеп тирүү жеттим. Монастырга эптеп жетип, биротоло кирип кетсем экен деген тилегим ого бетер бекемдеди. Албетте, бүбү эне, сиздин айтканыңыз туура. Адам өзү чын дили менен берилип, жан дили менен ишенип келгени жакшы дегениңиз чын. Мен болсо бул ишенимге башкача жол менен, жокко чыгаруу жолу менен келдим. Келгенде да какыраган ээн чөлдөн келдим. Кантсе да ушул жердемин. Ушул сөздөрүмдүн жетишсиз экенин түшүнүп эле турам. Ооба, мени бул жерге жетелеп алып келген жагдайдын кандай андай болгонун сиздерге толук айтып берсем болот эле. Бирок мен анте албайм. Айткым келбегенинен же бир намысыма тийген иштен уялганымдан эмес, андай себеп деле жок. Мекен жергемди таштап бери чыга бергенде мага эми баары бир сыяктанган, эч кимге, эч нерсеге карызым жоктой көрүнгөн. Бирок өткөндөгүнүн жиби үзүлүшү кыйын тура. Бир топ убакыт өтмөйүнчө болбойт экен. Албетте, мен өзүм менен өзүм күрөшөм дагы. Азырынча айтууга болбой турган сөздү ачык айта албайм. Мени кечирип коюңуз, бүбү эне. Мындан артык сөз айта албайм. Ушул сөзүм сиздерди ишендире албаса, капа деле болбойм. Түшүнүп турам. Сиздер менен ушунчалык дидарлашканыма деле ыраазымын. Кандай чечсеңиздер, эрк өзүңүздөрдө. Акырында бир айтаарым бар. Мен бул жерге жөн эле келген жокмун. Башымды биротоло байлап келдим. Мүмкүн, тагдырыма жазылса, сиздердин айткан дегениңиздерге биротоло көнүп, баш отум менен берилип кетким бардыр. Кудайдан гана үмүт кылып, кудайдан гана күтүп калдым. Өз тагдырымды мезгил менен мейкиндигиндеги мындан аркы өтүшүн эгемин өз колуна тапшыргым келет. Эми өз өмүрүмдүн мындан башкача болоорун элестете да албайм. Ушул ниетим менен алдыңыздарга келгендегим. Кеч эле аялдар Бахия ананы аябай кунт коюп угушту. Угушту да, эми бүбү эне эмне жооп айтаар экен деп күтүп калышты. Ырас, сенин айткандарыңдын да жөнү бар өзүнчө, деп койду игуменья Митродора. Бул киши чыны менен эле таң калды. Мындан мурда буга окшогон сырды укпаган, мындай окуяга ороп ара болбогон. Адатта монастырга келгендер адегенде эле көзүнө жаш алып, өз тагдырларынын татаалдыгын ыйлактап жатып, толук бойдон, атүгүл ашыра ачыктык кылып айтып беришчү. Так ошонусун алар бул дүйнөдөн кечип кетүүнүн бирден бир негизги себеби катары көрсөтүшчү. Мында болсо иштин жөнү бир топ башкача. Бул кыздын сөзүндө ачуу чындык катылып тургансыйт деген ойго кетти кексе игуменья. Мындай карасаң, жапжаш, күлгүн кыз, өспүрүм бала десе да болот. Бизге келерге чейин эле биротоло чечкен экен. Не бар, не жок дегенди биротоло тактаган экен. Ол да шордуу кыз ай, далай тозоктон өтүп үлгүргөн окшойт. Мына бул чечими ага оңойго турбаса керек. Муну бутуна тургузууга кол кабыш кылбасам болчудай эмес. Бизге келиши бекеринен эмес. Чыны менен эле жөн салды жорук көрүнбөйт. Менин ушундай ойго түшүшүм да таң каларлык өзү. Биз сага ишенип эле турабыз, балам. Айткан сөздөрүңдүн баары чын дилиңден чыккандыгынан шек санай турган эч кандай себеп жок, деди бүбү эне. Өз башыңдан өткөндү толук айтасыңбы же бир каймана сөз менен кыйтып айтасыңбы, ал өз ишиң. Сени эч ким кыйнабайт. Ар бир киши өзүнө туура келгенди иштейт. Мынчалык болгондон кийин айтып кое берейин, Бахияна. Өткөн кеткенди да бир сыйра таразалап, акылга ченеп көрө турган убактың деле бар. Сени биздин арабызда калтыруу эже сиңдилердин кеңеши чечкиче, сен биротоло чачың кыркылып, кечилдикке өткүчө дагы ойлонуп көр. Биздики сыяктуу жашоонун маани маңызына ишенбей турган болсоң, монастырдан каалаган учурда кете берсең болот. Сыноо мөөнөтү берилет да, сага руханий ата чегерилет. Биздин ыйык атабыз Иов деген киши Константинополдон келип турат. Эгер туура көрсөң, ыймандай сырыңды ошол атаңа айтсаң, айтаарсың. Кимге, качан, эмне дээрди өзүң чеч. Мындай иште бирөөнүн акылы бирөөгө эш болбойт. Анткени жараткан эгем чексиз айкөлдүгү менен биздин ар бирибизди өз эркибизге койгон. Ошол биздин оңой эмес пенделик касиетибизди эгем өзү бузулгус кылып, өз ыйманыбызга койгон. Андыктан биз храм ичинде болобу же андан сырткары деле, кудурети күчтүү жаратканга жалынып, атын ыйык тутуп, ошол түбөлүк айкөлдүгүнө таазим кылып келебиз. Бүбү эне кандайдыр эң орчундуу ойду айтууга камдангансып, бир аз токтоло калды да, анан сөзүн улады: «Ошондуктан биздин ыйманыбыз менен эркиндигибиздин ортосундагы күрөшүбүз дагы түбөлүк. Качан болбосун эркиндигибизден ыйманыбызды ажырата бөлгүбүз келет да, ошол үчүн жанталашып, жаалдана тилденип басып жүрөбүз. Ушундай боло берет. Жан дилиңдеги ыймандай сырыңды бирөөгө айтканда, өз кылык жоруңду тутунган жолуң менен өлчөп ченегениң. Муну айткандыгым сени шашпасын, оор басырыктуу болсун дегендегим, бахияна». Мына ушундайча кеңейте сүйлөп, алдына келген жаш кыздын ошо кеп сөзүнө аябай кунт коюп угуп отурганына игумения өзү да ыраазы болгонсуду. «Биз дагы бир топ сүйлөшөбүз, чырагым. Азыр сурайын дегеним, биздин монастырдын бар экенин кайдан билдиң жана силердин жерден алыскы деңиздин аралыгындагы бизди көздөй кандайча келдиң?» Бахияна өз ою менен болуп, ичинен күбүрөнүп жооп даярдап жатканын кечил аялдар даана сезишти. «Ушул жерге мына сиздерге бир киши келмек эле, — деди кыз эрнин тиштене сүйлөп. — Бирок анын сиздерге чейин жетиши тагдырына буйрубаптыр. Мен анын ой максатын билчү элем, ошол оюн ишке ашырууга жардам кылайын дегемин. Бул жака келчү жолду негизинен болголоп билчүмүн. Бул аралдын аты түркчө Чешме Ада, булак, арал экенин да билчүмүн». «Ооба, Чешме Ада. Анан жанагы киши эмне болду?» «Ал киши эми келе албайт, эч качан мында келе албайт». «Ал өзү ким, ургаачыбы же эркекпи?» «Эркек». «Кызык экен, — деп Бүбү эне таң калды. — Ургаачылардын монастырында ага эмне бар эле?» Бахияна үндөбөй калды. Ушунусу игуменяны дагы шектентип салды. «Анда сен, мүмкүн, бирдеме кабарлаганы же бир аманат сөзүн айтканы же, кечирип кой, албетте, кандайдыр пайда көздөп келип жүрбөгүн. Андай болсо, жашырбай эле айт». «Жок, Бүбү эне, андай максатым жок. Аманат сөз деле жок, айтар кеп деле жок. Өзүм гана келдим. Пайда көздөп жүргөн жерим жок. Мен эч качан эч нерсе алгым келбейт, андай ниетим жок». Кечил келиндер үн катпастан бирин бири карашып алды. Бул сөз алардын ынтасын козгогон эле. Ушул маалда босогодон монастырдын дасторкон жайгычы баш багып калды. Кыязы чиркөө ээсине зарыл иши бар окшойт. Бирок игумения анын сөзүн укпады. «Азыр эмес, анан кел», — деп колун тетири жаңсады. Дасторкончу кайра кеткен соң, игумения кайрадан Бахиянага кайрылды: «Айтчы, балам, алиги кишинин анык ниетин сен айтпай жашырып койсоң деле болот беле, ошондойбу?» «Кечиресиз, Бүбү эне, эмнесин айтасыз?» «Эрен төрөн эчтеме деле эмес. Сөздүн даана болушунча, алиги буяка жетсем деген кишинин ниети тууралуу сен айтпай деле койсоң болот эле да». «Жок, айтпай кое алмак эмесмин. Ал киши болбосо, мен бу жерде болбос элем». «Демек, биздин монастырга тийип өтсөм деген ак ниетинен башка ою болбогон экен да, туура айтамбы?» «Дал ошондой, — деди Бахияна. — Бул айтканымдан башка купуя калган эчтеме жок. Атүгүл жөндүүсү жөндөй толук айтылды дээр элем. Ал кишинин ушундай ниети болгону ак. Эми анын өзү да жок. Болгону ушул. Мен өз алдымча келген жанмын». Игумения баары бир бирдемеден күдүктөнгөндөй болду. Ошондонго Иванна эжейден такый сурады: «Айтканын айтканындай которуп жатканыңа көзүң жетеби?» Айтканындай эле которуп жатам, Бүбү эне, деди Иванна. Сөзүн сөздөй, кандай айтса, мен да ошондой. Сөз жыйынтыгы чыгаар алдында кичине тыным боло түштү. Балам, биздин эжей сиңдилерибиз сени кешилдик жамаатына кабыл алышка каршы болбос деген үмүттөмүн, деди чиркөө ээси жаны ачыгандай. Андай болсо, жашап көрөрсүң, үйүр алышарсың. Баамымда Бахи ана биздин монастырь китепканасында иштөө ылайыгын таап кетерсиң деп ойлойм. Китепканабыз бай, дин илими, философия, урумдан берки тарых китептер бар, атүгүл таанышууга Элладанын жазмалары да сакталуу. Ошондой китептер болгар тилинде барбы? Ооба, болгарчасы да бар, бирок башкысы грекче. Теги китеп иши арбын. Эми болсо, кызым, түз жооп берер түз суроолорум бар, ошолорго көңүл бурчу. Айтчы, күйөөгө чыктың беле? Жок, шерттелген болчумун, бирок шерт сөзүн кайра алганмын. Анда эмесе сен мени кечирип кой, бирок мен билишим керек, салтсыңбы же кош бойлусуңбу? Билип ал, бул жерди монастырь дейт. Жок, Бүбү эне, тилекке каршы жок. Тилекке каршы, мындан ары түк болбойт. Түшүнөм, бирок биздин антыбыз да, абалы Кудай алдында берген шертибиз да ушул. Бахия ана моюн сунуп баш ийди. Кароосуз калган касырет кеселман же жетимдериң жокпу? Жок, Бүбү эне, ата энемен алда качан айрылгам, жакын туугандарыман да калбады. Коколой башым. Өзүңдүн дениң тазабы, касырет кеселиң жокпу? Жок, дени кардым соо, ооруп сыктаган эмесмин. Анда Кудай жалгасын. Андай болсо, Бахияна кызым, деп игумения Митродора сөзүнүн аягына жакындай баштады, бул аптада болбосо да, кийинки аптада сенин бул монастырда туруш турбасың тууралуу эжей сиңдилердин пикирин угасың. Менимче, ал пикир оң болор дейм. Ошондой болор дейм, эжей сиңдилер, деп Феодора менен Иваннага карады. Иванна эжейдин пикири го белгилүү, баш ийкегилеп ийди. Феодора болсо: Мен сөздү башынан бери кунт коюп угуп отурдум. Бахиянаны биздин эжей сиңдилик жамаатына кабыл алуу боюнча пикирим баштан эле оң болчу, деп өз оюн жарыя кылды. Бу кызым машаяктын ак дил колуктусу болуп, ушул жерде туруп калар деп жүрөгүм сезет, кудурет күчү ошодур. Игумения кечээ күнү эле бул келгинди кайра кайтарып жибергиси келип турду эле, эми сөзүнүн акырында энелик мээрим менен үйрүлдү. Бара кой, балам, орнош, эс ал, баш аягыңды жыйна, деп босогого узатып келди. Азырынча кечилчилик сутананы кийип турарсың, жол ошондой. Анан чач кыркканга, куда деп жан кайылдыкка жарасак, аны кечилдик наркка жетерсиң да, бизге окшоп кара кийинерсиң. Мына ошондо ысмыңды да чиркөөнүн эрежесине ылайыктап өзгөртүп аларбыз. Жол ошондой, балам. Бирок баамында сен ысмыңды өзгөртөр ниетиң байкалбайт го, көзүңөн көрүп турам. Айт, тартынба. Ырас, Бүбү эне, бу жерге кандай ысым менен келсем, ошол ысымымды алып кала берсем деген жалгыз өтүнүчүм бар. Ойлонолу. Айтканың акыйкаттыр, Бахияна. Машаяк тегиден чыкпаганы менен сенин ысмың мага жагып турат. Ата энең музыка жаатынан болуп жүрбөсүн? Кандай десем, музыка жаатынан деле эмес, бирок экөө тең музыканы жанындай жакшы көрүшчү. Атам деңизчил эле, сууда кеменин капитаны болчу. Кемеси кыйрап, кошо жок болгон. Андан көп узабай апам каза болду. Мен бала кезимде бир жолу Германияга барганбыз. Эсте калган эң сонун элестерим ошондо. Собордон собор кыдырып, музыка укчу элек. Ошондой дейм да, бекеринен эмес. Ысмыңан кабатыр болбо, дин жолу кенен. Азырынча үйүр ал, кечилчиликке көн, анан иш өзүнөн өзү бүтөт. Сааты чыкканда баары жай жайында болор. Биздин пейилибиз жакшылык. Чиркөө ээсинин жанынан чыгып кетип алып, Бахия ана кызык болду. Кайра кирип барып, каарыган игуменяны кучактап алып, көкүрөгүнө башын жөлөп, өксүп өксүп ыйлагысы келди. Эмне болгонун, кандай болгонун төкпөй чачпай айтып берип, көксөсүн сууткусу келди. Анан ошо турган жеринен жан таазим кылып, түтүн болуп кайым жоголууга кайыл болду. Азап муңдун таасирин сезбеген кайып бериликти көксөбөйдү. Көксөгөндө да кандай көксөдү дейсиң, чиркин. Чыгарманын аягы. Бахияна чыгармасына эскертүүлөр жана түшүндүрмөлөр. Романдан үзүндү катары Бахияна 1988-жылы «Литературный Киргизстан» журналына жарыяланган, кыргызча Ашым Жакыпбековдун котормосунда «Ала Тоо» журналына, «Кыргызстан маданияты» газетасына басылган. Чыгарма ошондой эле мурда жазуучунун орусча чыккан чыгармалар жыйнагынын жети томдугуна жана кыргызча чыккан беш томдон турган чыгармалар жыйнагына кирген. Бул үзүндү боюнча бүткөн бир чыгарма катары анын идеялык тематикалык мазмуну, проблемасы, көркөм формалык өзгөчөлүгү жөнүндө жыйынтыктуу пикир айтышка мүмкүн эмес. Үзүндүдө окуя мезгилдик жактан Экинчи дүйнөлүк согуш мезгилинде болуп жатканын баамдоого болот. Андагы каарман турмуш жолун эми гана баштаган, 22ге жаңы гана караган Бахияна кандайдыр бизге али белгисиз чоң кайгыдан кийин пенделик турмуштун бардык кызыкчылыктарынан, сүйүктүү жар болуу, эне болуу, байлык, мансап жана башка баарынан кечип, өз тагдырын мезгил менен мейкиндиктеги мындан аркы өтүшүн жараткан эгенин өз колуна тапшырыш үчүн монастырга келет. Анын жан дили менен ишенип келгени жакшы дегениңиз чын. Мен болсо бул ишенимге башкача жол менен, жокко чыгаруу жолу менен келдим. Келгенде да какыраган ээн чөлдөн келдим, кантсе да ушердемин дегенинен каармандын азап кайгыдан кутулуш үчүн гана Кудай үйүнөн башпаанек издеп келген жөн салды адам эмес, руханий изденүүчүлүк сапатка эгедер инсан экендиги баамдалат. Бул жагынан ал «Кыяматтагы Авдийдин», «Тоолор кулаганда» романындагы Сергейдин образдарына түспөлдөш. Ал эмнеден улам ушундай чечимге келди жана анын акыркы жыйынтыгы кандай болмок? Анын образына байланыштуу адамзат коомундагы кандай проблемалар камтылмак, кандай моралдык этикалык критерийлер жетекке алынмак, белгисиз. Чыгарманын баяндоо ыргагынан жазуучу өз чыгармачылыгында ырааттуу өнүктүрүлүп келе жаткан согуш менен келишпөөчүлүк пацифисттик көз карашын автор жаңы чыгармасында диний моралдык этикалык көз караштар менен тыгыз байланышта кароону, чечмелөөнү максат кылса керек деп болжолдоого гана болот. Эскертүүлөрдү жана түшүндүрмөлөрдү даярдаган Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, филология илимдеринин кандидаты Айнура Кадырмамбетова. Чыңгыз Айтматов. Кайрылып куштар келгенче. Отун арткан мулук мүйүз көк өгүздү бири жетелеп, бири айдап, эки бир тууган айылына жакындай бергенде, бери кашатка жүгүрүп чыккан энесинин караны көрүндү. Бул жолу кертолгоо зайып, балдарын эбактан бери эле күтүп жүргөндөй чыдамсыздана кол сермеп, алды эмнелерди кыйкырды. Арасы окчунураак, Эмне дегени түшүнүксүз. Сөзүн шамал жула качкандай, айрым «ай, ау» дегени эшитилет. Ага болбой улам кыйкырат. Балдар бирин бири чочуй карашты. «Тал Чүйдөн кабар болбосун», — деди Турман иреңи кубарып. «Жүр, бол, эртерээк айда». Көк өгүздү уруп согуп, булар кыя жолу менен төтөлөй шашылышты. Тери тебетей тон, кам-чокой оор тартып, күйүгүп кетишти. Энесинин тигинтип кыйкырышы жакшылыктын белгиси эмес эле. Эмне болуп кетти деген ойдон улам жана отунга барганда абамдын жолун тосуп чыгып, түшүмдү жорутам, келгенде көрөрсүң, көрөрсүң деп айтыша кетип, Турманды өмгөктөгөнү азыр Элемандын эсине түшүп, энеси тигинтип турганда ал өз кылыгынан өзү үрктү. «Ой, кудай, кесир сүйлөсөм, кечиргин, кечир. Абам эле аман болсо экен, экинчи антпейм, абам эле аман болсо экен», — деп зар какшап, кудай деп түшүнгөн асмандагы кудурети ченемсиз алда бирөөгө көңүлүндө жалынып кайрылды. Ошол ок учкандай заматтын ортосунда баланын көз алдында Койчумандын айылдан аттанганы, курал жарак байланып, бөктөрүн чөктүү сары торуга зоң коюп мингени. «Кош, аман болгула, батаңарды бергиле, Манастын арбагы колдосун. Ыйлаба, Алмаш, ыйлаба, айланайын токонум», — дегендери. Абасы аны дайым токон деп эркелете турган. Жабыла ээрчий жүгүргөндөрү, кош кабат Алмаштын бир колу үзөңгүдө, экинчи колу томпойгон ичин кармай шашылып басканы, анын жанында өзү аба келип өксүп өксүп ыйлап жүргөнү, агайын тууган көпчүлүк жөнөтчүлөр тигил айыл, бул айыл аралаша ызы чуу түшүп, көл бойлоп чубаган кошунду ээрчий далбастагандары, ошонун баары ала була жылкынын опур топур шатырап үркүп өткөнү сымал бир заматта көз алдына тартылып, анын арасында абасынын өң түспөлү сүйлөгөнү, күлгөнү чагылгандын жарыгы тийгендей бир окумга даптаана болуп көрүнө калып, кайра өчүп кетип, көңүлүнө кат болуп орногон Койчумандын Манас айткандары бет булчуңдары түйүлүп, көздөрү балбылдап, кекиртеги чытырап, жаагы карышып кетип, тиштери кашкайып, чеңгелдери арбайганы элес элестеп, катар катар элестеп, кабат кабат элестеп, учкун тийгендей, куюн өткөндөй, ушунун баары бир заматта көрүндү. Бала кара терге түшүп, эси оонгондой эңги деңги, тили күрмөөгө келбей, тамагы какшып кетти. Кашаатта кол сермеген энесинин үнү Элеманга эми ачык эшитилди: «О, куураган Жубарымбек, окшошкон Жубарымбек, сайда изиңер табылбай, о, болгула эле, болгула!» Балдар ан сайын шашылышты. Көк өгүздүн кашаңдыгы ушунда бир аябай кесирин тийгизди. «О, силер кайда жүрөсүңөр, караныңар өчүп? Эртеден бери канча заман өттү, о, баспайсыңарбы караныңар өчүп?» «Келатабыз, апа, ойдеги эмне, ойдеги соосуңарбы?» — деп Турман жакындай берди. «Соо болсок, мен ушинтип турамбы? Мен бейбак ушинтип атырыламбы? Күнүбүз мынтип турганда, кеткендерден дарек жок, тырп этүүгө чама жок турганда, тиги кудалар бала чаптырышыптыр. Кашайгыр заманын кашайып, тиги жеңеңердин сиңдиси мүрт кетиптир. Жапжаш эле бала эле, бечара уултай». Көрсө, Алмаштын сиңдиси, бой жеткен кыз бүгүн эртең менен башым деп барып үзүлүп кетиптир. Эчтеке дей албаган балдар мостое түшүп, тердеп тепчип турушту. «Отунуңар менен омуран калгырлар, айда өгүздү!» Жүрө бергенде кер толгоо зайып дагы кейип калды. «Атаңар болсо силер кетер менен жүрөгүм деп жыгылып, кыйналып жатат, уйкудан калдым дейт. Эмнесинин уйкусу? Аламат, тиги аңгыча кудалардан кабар келип калса болобу? Аттаны кокуя, ай, жаш бала Алмаш тим эле бүк түшүп калды. Устанын тамырын кармап көрсөм, анча эмес деп келатты». Сеңирбайды кер толгоо зайып атынан айтпай, дайыма уста дей турган. «Эми эмне кылабыз?» — деди Турман. Кер толгоо зайып кыйнала үшкүрүндү. «Кантмек элек, барыш керек. Мындайда барбаса болбойт. Койчукем өзү турганда балдызым деп өкүрүп чаап барат эле го. Балдызым деп Уултайды жакшы көрчү. Мынтип ойронуң түшкөн ойрот каптап келди. Не болот, не коет? Же бир Тал Чүйдөн кабар жетпеди. Аны ойлосом, оюм миң сана». Энесинин бул дүүлүккөн, сарсанага чырмалган түрүн, өлөң чөптөй агарып кеткен чачын Эламан эми байкагандай, көздөрүнүн алды калта калта кабарганын биринчи көргөндөй чочуп, антсе да ылдам кыймылдап, бек сүйлөп, дали кайратынан кемибей аракетте жүргөнүнө ыраазы болуп, бир чети бел байлап, бир аз тириле түштү. Чындыгында да, кер толгоо зайыптын эрдиги бар эле. Бою чыгырчыгынан келген, жаш чагында шакылдаган бышык сары келин мынтип каарыган күнүндө да тың. Сеңирбай керегечи аны өзү мактар эле: «Бул сенин эрдигиң бир дөөчөлүк бар, балдарым сени тартса кор болбос», — дээр эле. Азыр балдарын ээрчитип, кер толгоо зайып тез адымдап, тез сүйлөп кетип бара жатты. Булардын үйгө келиши абдан кейиштүү болду. Алмаш кайнилерин көрүп, ого бетер ыйлап, өзгөчө Эламанды «күчүгүм» деп көкүрөгүнө кысып: «Жатындашымдан айрылдым, эмчектешимден айрылдым, абаңар жокто мүшкүл иш түштү, эл журт жокто кыйын иш түштү», — деп какшай турган болсо, адамдын сай сөөгү сыздайт. Сеңирбай керегечи өзүнүн устакана үйүндө жаткан экен. Баягы бүтпөгөн ишин иштеп отурганда, «жүрөгүм» деп жыгылган бойдон мыкчылып, эртеден бери кубаттан кетип, алсырап жатыптыр. Берки чоң үйгө алып барып жаткыралы десе, «Мени азыр козгобогула, ушундай эле жатам», — деп коюптур. Ошо бойдон балта, чот, өбөдө, чамынды, түркүн жыгач, ар түркүн аспаптын арасында тонун жамынып, малакайын баса кийип, башын жаздыктан көтөрбөйт. Эламан кирип келгенде эле денеси дүрдей түштү. Өң түстөн кеткен атасынын түрү, өзгөчө артык баш нерсе сыңар кубатсыз шалайган манжалары муунак муунак бүткөн камыш окшоп, күрөктөй зар колдорунун бош сулашы көзүнө башкача көрүндү, жаман көрүндү. Дабышы да өзгөрүлө түшкөн экен. «Келдиңерби?» — деди ал кыңкыстап. Эламан атасынын жанына чөк түшө отура кетти. «Эмне болду, ата, эмне?» «Эмне болсун?» — Сеңирбай керегечи күлүүгө аракеттенди. «Баягы курган жүрөк, эчтеке эмес, өтүп кетер». Аңгыча үйгө Кертолго зайып менен Турман кирип келишти. «Кантип калдың, уста?» — деди аялы, көзүнүн кыры менен эрин саксына карап. «Дурус, менден чочуба, кемпир. Силер эми кечикпей жөнөгүлө. Өзүм баштап барсам болор эле, айла канча. Кеткендер аман соо келсе, буйруса, кийин барарбыз батага. Кыргын түшсө да, мындайда келинди жалгыз жибермек белек. Чогуу жөнөгүлө, ишти сүйлөшкөндөй кылгыла». Ушуну менен Сеңирбайдын үй бүлөсү, ирегелеш туугандары, Жаманбай чал кемпири менен келини жаш баласы менен, нары сай өрдөй конгон туугандары, кемпир кесек бала чакасы менен кайгылуу Алмашты коштоп, кудаларга чогуу жөнөп калышты. Мыктыраак ат, мыктыраак көлүк баары кошунга кетип, мингендери байтал, өгүз, салактаган бээ, ноопаз жетелеп Турман жөө кетти. «Сен атаңа кайрылышкын», — деп Эламанды үйгө таштап кетишти. Эламандын өзү каалагандай, тилегениндей чыкты. Атасын кыйып кете албай турат эле. Кеткендер кетип, кичинекей айыл аңгырай түштү. Тигилерди жөнөтүп жиберип, итин ээрчиткен Эламан шашып үйгө жүгүрүп келатты. Атасынын мындай оорусу кармай жүргөн, бирок бу жолу бала да болсо атасынын абалын бөтөнчөрөөк сезип, колунан келген кандайдыр бир жакшылык келсе, ошону атасына көрсөтмөккө дегдеп, азыр барып чай кайнатып берүүнү ойлоп, атасын жаш балача аяп, ичи эзилет. Эгерде тагдыр деген нерсе турмушта бар десек, анда Эламандын атасынын жанында калып калышы тагдырдын иши. Канча күндөн канча күн өтүп, ушул күндү эскерер. Эламан кайра келгенде, Сеңирбай керегечи мурдагыдай эле жаткан экен. «Жөнөттүңбү?» — деди. «Ооба. Кантип калдың, ата?» «Түзүкмүн, балам. Кысмам азын оолак жеңилдей түшкөнсүдү», — деп баласын эркелете карап, Сеңирбай керегечи бир аз козголуп, күлүмсүрөп койду. «Ал дагы ачымандан куюп ичип ал, анан чай койсоң коюп, бутуңду отко кургат, чокоюң сууго. Ошол эле устакана үйгө можу асып, чайнекти илип, алдынан от жагууга ылайыкталган үч буттуу темирди асып, кесинди чамындыларды тутандырып, өздөрү көк өгүзгө артып келген сөңгөктөрдөн отко таштап, можуга чай кайнаганча, Эламан атасынын жанында күйпөлөңдөп жүрдү. Анын унчукпай кез кез онтолоп жатканына Элеман бушайман тартып, кантерин билбей, башынан өтпөгөн соң, жүрөк кантип ооруруна түшүнбөй отурду. Мал сойгондо көрө жүргөн муштумдай кызыл эт. Адамдыкы да ошондой дешет, туура өз муштумундай. Ошонун айынан сеңирдей болгон Сеңирбай атасы нечен нечен дөңгөчтү, атүгүл матоо таштардын өзүн көтөрүп кетчү адам. Канча кереге уук, чамгарак, эр секи колунан жасалып чыккан күжүлдөгөн адам тигинтип сулап жатса, ушу да туурабы? Сүйлөбөйт да, унчукпайт, катуу ойго кеткендей. «Ата, жүрөк кантип ооруйт?» — деди бир убакта Элеман. Ошондо Сеңирбай керегечи айласыздан күлдү. «Атаны кокуй десеңчи, сендей кезде мен да жүрөгүмдүн кайда экенин билген эмесмин. Кантип оорумак эле, айланайын, ооруйт да». Элеман атасына жаздык жөлөп берип, экөө олтуруп чай ичишти. Атасынын муунак муунак бүткөн камышка окшогон шадылуу колдору бул кезде чөйчөктү зорго кармаганы, кансыз эриндери дирилдеп, чайды бир ууртап, оор үшкүрүп отурганы Элемандын зээнин кейитти. Ушинтип отурганда кандайдыр бир эч кимге айтпас сырын айткысы келди, анын жообун уккусу келди. «Ата, мен түш көрдүм», — деди Элеман. «Кандай түш?» «Өзүбүздүн көк өгүз бар эмеспи, ошону минип алып, бир жерде кетип баратам, адашып кетиптирмин», — деп айта баштады эле, аңгыча эшикте ит үрүп, атчан бирөөнүн бери көздөй жакындап келе жаткан дүбүртү угулду. Сеңирбай керегечи сестее башын көтөрдү, эшикке баш баккан баласынан сурады: «Ким ал?» «Боз атчан бирөө». «Шашып келе жатабы?» «Таң шашкандай». Алиги киши жетип келип, «Саке!» деп үйдүн сыртынан дабыштап, аттан түштү. Жапалдаш бойлуу, көзү бакырайган, алды эмнени издегенсип чоочугандай элеңдеген көсөө абышка ал жайды суроого чамасы келбей, үйгө кирип келери менен: «Айланайын, керегечим, айланы кандай кылабыз?» — дей салганы. «Аманчылыкпы? Отур, Кушубак». «Басып эле жүрөт дебесең, аманчылыгы кайсы, Саке?» — деп Кушубак абышка жанына отуруп, ыйламсырай сүйлөй кетти. «Тал Чүйдөн чымын учкан дарек жок, ушунча кол жер түбүнө түшүп кеткендей. Ойрот көптүгү менен жеңип кетет. Биз эмес, нечен сан казакты кыйратып кеткен жоңгор бизди коебу деген сөз ырбап кетти. Ал андай турсун, тиги жылкысы көп айылдар кара башыбызды ала качабыз, айла табылбаса, ынды кетебиз деп дүрбөп жатышат». «Ха, ушундай де», — деп Сеңирбай башын чайкап тыңшоодо. «Анан эми ошо биздин тегерегибиз бүлүнүп кетти. Качабыз деп камынгандар да бар, Саке. Кудай анын жүзүн нары кылсын. Эми канттик? Ары ойлоп, бери ойлоп, аракет кылсакпы же тобокел калың жаанда бээнин бооруна ыккан кулундай тура берсекпи деп башыбыз маң. Аттуу баштуу Тал Чүйдө алардын күнү не болду, мында жаткан биздин күн не болсун? Темселеп келип калганым ушул, Саке. Билгениңди айт, курган баштын айласын таппай турабыз». Эртеден бери алсырап, бозоруп жаткан Сеңирбай керегечи кыйналса да, эми өйдө туруп отурду. «Менин билгеним сенин билгениңден артык эмес, Куке», — деди. «Майдандан жакшылык кабар келеби дегенде эки көз төрт. Эмнеси болсо да, бүгүн эртеңден узабайт. Урушта туруш жок, же нары, же бери, ушу да. Маңдайга чийгенди чогуу көрөрбүз. Чилдей бытырап, ар ким бет алдынча кете берсе, кандай болот? Элчилик, журтчулук ажырап, сапырылып кетер бекенбиз, изибиз өчүп кетер бекен? Өзүң ойлогун, Куке. Калк болуп турган соң, анын азап тозогу болот. Ошол азап тозогун ар ким башынан тартып, көрүнгөн чымындан жанды коргой, элден жерден бере кеткенибиз келишер бекен? Мейли, шорубуз кайнап, жеңилип калалы дейли. Бүгүн жеңилсек, эртең жеңип да кетербиз. Биздики кудайга да, пендеге да акыйкат иш. Бирөөнүн журтун басып жаткан жерибиз жок. Өзүбүз жетпесек, мына арабызда бала чака, урук тукум турат, булардын да бир көрөрү бардыр». «Туура айтасың, Саке», — деп Кушубак абышка сөзгө муюй баш ийкеп калды. «Көңүлүмдөгүнү таптың. Бирде жеңип, бирде жеңилип келген дүйнөдүр деп илгери карылар айтар эле». Көбүн эсе тарых жайын козгошту. О, бу ойрот, жоңгор дегениң баш бириктирип, күч жыйнаган кадимки калың калмак. Чорос, түргөт, кошот, тургот дегендер. Уюшмага кирип, аларга Олот дегендери да кошулуп, ойрот аталышкан. Булардын азыркы башканы Хоро Хуре дегени тизгин чылбырды колуна бек кармады окшойт. Ойрот кайра баш көтөрүп күчөдү. Хоро Хуренин ордосу Алтайда, сураганы дүйнөнүн теңи. Кыргыздар менен ойроттун жоолашканы эчак жер замандан бери дешет. Манастын доорунда катуу согуш жүрүп, Алтайдан кайра келгенде ата бабаларыбыз ушул Ала Тоо аймагын бошотуп, эл журт болуп орногон экен. Андан бери канча жыл, канча кылым өттү. Анын арасында ойроттун ич ара ыркы кетип, ноён тайшелери бийлик талашып, ошентип жатып тин турбай, чоң Кытайга нечен кол салып, андан бир топ жерден ажырап, жеңилип, тынчы кетип калды эле. Эми жакындан бери кайра аябай күчөп, дөгүрсүп, доораны жүрүп турган кез. Сеңирбай керегечи ошол жоого кетчүлөргө кайрылып, мындай деп айтты эле: «Айланайын балдарым, тынчтыкка не жетсин? Мал багып, жер жыртып, анан калса моминтип жыгач узанып, жан сактап көнгөн айылбыз. Мындан артык дөөлөттү издеген деле жок элек. Кантебиз? Тигинтип ойрот шыкап келгенде элден бөлүнүп жатмак белек? Ар намыс деген оңой журт эмес, балдарым. Жоого бардым, өлдүм, лекин жеңдим дешкен экен мурункулар. Бешенеге жазганды көрөрсүңөр. Деги эле кимдин гана баласы болбосун, канатыма далдалап сактагым бар. Ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет тура. Адам баласынын жаратылышы башынан ушундайбы, билген жан жокко. Согушканы согушкан, ылажы жок, кармашкан менен кармашып күн көрүү мойнубузда. Андай экен, жеңилип келбегиле, өлгөндөн жаман болобуз», – деди эле ошондо Сеңирбай керегечи. Эми мынтип алда кандай болот деп өзү күмөн санап отурат. Бул эмнеси? Жүрөгү сыгылып, онтолоп жатса да, Сеңирбай керегечи билген акылын айтып, сүйлөгөндөн качкан жок. «Тигил Талчүүгө кеткендерден биздин жаныбыз артыкпы?» – деп айтып жатты Кушубак чалга. «Сенин туугандарың ушуну ойлошпойбу? Макул дейли, эчтекеге кылчайбай кеттик дейли, качтык дейли. Ошондо барар жерибиз кайсы, бекинер, тыгылар жерибиз кайсы? Ушуну ойлошпойбу сенин туугандарың? Кана, кайсы жагыбыз кыбыла болуп турат? Кытайга кетебизби, атам замандан бери артыбыздан сая түшүп, салыгын салып, жерибизди талашкан тентип Ооганга ойбузбу, самсып ынды жөнөйбүзбү? Аксы анжыян сүрүлсөк, кечээ эле сөөкө балта чапкан Темир амир зулумдарына Самарканга ташташып кул болобузбу? Кана, кай жагыбыз оң келип турат?» Супатай кашканын ушул акылын жалпы журт эп көргөн жок беле? Эки чал бул ойлорго кабатталып, унчукпай тунжуроодо. Ооба, ойлоп көрсөң, ушул айтылгандар чындык. Кыш ортосунда үч тарап журтка калыс жер деп, боомдун кире беришинде көк мойнокто үйлөр тигилип, мал союлуп, бийлердин жыйыны өткөн. Ошондо Супатай кашка ар түркүн абалды таразалап сүйлөгөн. Ич арада өткөн кеткен доо кун эрегишти унуталы, келечегибизди ойлойлу, эл журттун камын көрөлү. Туюкта турган элибиз, туш тушубузда жылчык жок, туш тушубуз душман. Бир жак канатыбызда казак турса да, казак туугандардын өз далалаты өзүндө. Жоңгор күчөгөндөн бери казактын шайы кетти. Эгер жоңгор бизге кол салса, так ошол тараптан казактын жерин басып кирет, башка катылар жери жок. Эрте күндү кеч кылбай азырланалы, курал жабдыкты түгөлдөйлү, ат көлүктү даярдайлы деген болчу. Кушубак абышканы атказып жиберип, Эламан үйгө кирип келгенде, атасы 5 күн тыным албай иштеген немедей шалдырап жаткан экен. «Чарчадыңбы, ата?» – деди Эламан эси чыгып. «Оңбой калдым окшойт», – деди Сеңирбай керегечи ынтыга дем алып. «Андай экен, мынча эмнеге кыйналдың? Качсак, ушубактар качар эле го көп болсо. Калган эл турсак жетпейби? Өзүң айткандай, ашуу жабык, кар калың, кайда кетмек эле? Кайра сандалып келер эле да». «Э, балам, кеп башкада. Мындай опурталдуу күндө бир эле киши качып жөнөсө, 1000 киши үркөт. Ушундайга чыдап турбасак, биз эл болуп эмне кереги бар?» Күн бешим ылдый болуп калган. Жанатан бери унчукпай бирде тиштенип, бирде чыдамы жетпей онтологон Сеңирбай керегечи Эламандын дары чөп кайнатып берерин күтүп жатты. Атайын керегенин башына илип кургатып койгон сары гүлдү Көкө Меренди ушундай өтө кыйналып кеткенде кайнаттырып ичет. Күчтүү чөп, башты каңгыратса да, жүрөктүн мыкчылганын жеңилдетет. Бала деген бала да. Бачым эле кыймылдап, кайнатып берсе болор эле, жүрөк чыдатпай бара жатат демейде, Кертолго зайып өзү эле билип, чөптү кайнатып, чай сыңары демдеп, белендеп коер эле. Ал болсо тигинтип кудаларга келинин алып жөнөдү. Мындайда жаманчылыкта кишичилик көрсөтүү ыйык парыз эмеспи? Карачы, кырсык дегенди, ушундай бой жетип турган кыздын мүрт кеткенин. Эмдигиче жетип барышып, ойбойлошуп, ый салып отурушкан чыгар. Кантмек эле анан? Ошентсе да, эртерээк эле кайра келип калышса, дурус болор эле. Капырай, бүгүнкү шалдыраш башкача го, дем кыстыгып, улам аба жетпей бара жатат. Дары чөбүн ичкен соң Сеңирбай керегечи бир аз тыныгып жатты. Башы гүүлдөп, тер кетип нымшыды. Бирок барган сайын кулагы тунуп, аябай чуулдап, бүткүл денеси алоолоно ысып чыкты. Ошол жатыштын өзүндө бир убакта кандайдыр өзөн толо суу каптап аккандай шар угулду. Ошол шар тим эле анын башынан ашып кетип, көмөлөтө агызып жөнөдү. Бул шаркыраган агындыга туруштук берүүгө аракеттенип, Сеңирбай керегечи көңүлүндө баардык алы күчүн жыйнап, чымырканып, далбастап жанталашат. Бирде эсин жоготкондой караңгылыкка төнүп кетип, бирде эсине келгендей сендиректеп, «Капырай, эмне болуп баратам?» деп коркуп, «Өлүм деген ушу болуп жүрбөсүн» деген шумдуктуу ойго кетти. Жүрөгүнүн тушу жанчылып, талкаланып, эзилип калган өңдүү сезилет. Кан уюп калгандай жүрөктүн тушу калдайып, туз сепкендей ачышат, күйгүзөт. Алиги өзөн толо шаркыратма агым үнү кулактан эч бир кетпеди. Көз алды бүлбүлдөп, кара чырактын үлпүлдөгөн жалыны бирде өчүп, бирде жанып, үстүнө үңүлүп үйрүлгөн баласынын бети башы бирде көрүнүп, бирде көрүнбөйт. «Коркпо, балам, тигилер келип жеткендир, коркпо», деген сөздөрдү кыялында өңүндөгүсүндөй айтып жатты. Бирок баланын эси чыкканына, алайган түрүнө караганда, ал анын сөзүн эшитпеген сыяктуу. «Бу кандай, менин сөзүм угулбай жатабы?» деп түшүнбөй жатты атасы. Бир убакта өзү да байкады, тили байланып, сүйлөөгө жарабай калды. Ошондо чочуп кетти, өлөрүн билди. Ошондон улам бүткөн бою калтырап, муздай тоңуп бара жатты. «Ал да кокуй ай, түшүн жоруп берем дебедим беле, тыңшаса экен, айтайын, айтып калайын». Кушубак абышка кетери менен алиги айта баштаган түшүн Элеман улантып айтып берген. Ошол мулук мүйүз көк өгүздү минип адашып кеткен экен. Заңгыраган аска таштын арасында как эткен карга жок ээн жерде кайда барарын билбей, эмне кыларын билбей ыйлайт, озоңдойт. Ошентсе, алдынан ак боз ат минген алп адам чыгат. Сакалы аппак, көкүрөгүнө түшкөн, колунда найза, белинде кылычы бар. «Ыйлаба, балам, – дейт алиги аксакал адам. – Сен тетигиндей адамдын добушу чыккан жака баргын, ошол кишинин айтканын, дегенин кылгын. Ошол эмне айтса, сен да ошону айт», – дейт. Өгүзү минип, Элеман көрсөткөн жерине барса, өзүнүн агасы Койчуман отуруп алып, манас айтып жатыптыр. Тим эле төгүлүп айтып жаткан экен, барылдап айтып жаткан экен. Жер силкинип, асман козголо, шамал көтөрүлүп, куюн жүрөт. «Жаныма отур, – деген Койчуман агасы, – манас айт», – дейт. Ошол экөө кошулуп манас айтып, ойгонуп кетсе, түш экен. Жан далбастап, жан үчүн күрөшүп жаткан Сеңирбай керегечи өмүрүнүн ушул акыркы учурунда баарынан да баласынын ушул түшүн жоруп бере албай калганы катуу өкүнүч экенин эми түшүндү. Кыязында улам булкунуп, улам күч жыйнап, айтып берүүгө үлгүрүүгө аракеттенип жатты. Аттиң, эс акылы ордунда, бирок тили булдуруктап, күрмөөгө келбей калган болчу. Кушубак чал кетер менен Элеман түшүн айтып бергенде: «Антсе, кудай кааласа, түшүң жакшы экен, балам. Азыраак туруп, анан кийин жоруп берем, алсырап турам, биртике дем алайын», – деген болчу. Ошондо эле чымырканып жоруп берсе гана. Мына эми өмүрүнүн аяк ченинде буга чейин канча турмушту башынан өткөрүп, канча жумуштарды бүтүрүп, бул дүйнөнүн ар түркүн ысык суугун канча көрүп, ушул мезгилге чейин, ушул оокумга чейин жашап келип, мына эми өмүрүнүн акыркы учурунда эки ооз сөз айтып кетүүгө чамасы жетпей, ак ниети иш жүзүнө ашпай, өзү менен кошо айтылбай, сыр болуп көкүрөгүнө кетип, катылып бара жатыр. Эгерде тагдыр тил алса. Бир аз гана күтө туруп, бир аз гана мүмкүнчүлүк берсе, атасы о дүйнө кетип бара жатып муну айтмак эле: «Балам, ар бир башталган нерсе эртеби кечпи аяктайт. Аягы жок суу болбойт, өчпөс от болбойт, сынбас идиш болбойт, жыртылбас таш болбойт, өлбөс жан болбойт. Лекин бу дүйнөнү көрүп билип кетиш, бул дүйнөгө из арттырып кетиш, мына бакыт таалай ошол. Мындан артык эчтеке жок дүйнөдө. Эми менин сөзүмдү тыңша, балам. Түш чындык эмес, жоруса тегин эмес. Сенин түшүңдү ойлоп көрсөм, буйруса, башыңа аябай чоң бак конот. Байлык да эмес, дөөлөт да эмес, өнөрлүү болот экенсиң. Өнөрдүн тоодой бийиги, буйруса, өзүңдүн бийигиң болот экен. Өнөрдүн алды кызыл тил. Не үчүн мынтип айткан? Адам баласы өзүн өзү түшүнөт, ошон үчүн айткан. Бул жалганда өзгөрүлбөс, түгөнбөс, оошпос эч бир зат, эч бир жан жок, эчтеке жок. Манастын өзүндө ошол күндөн ушул күн төккөн кумдай күн өттү, түгөнбөс нечен түн өттү, эсеп жеткис жыл өттү, сай ташындай жан өттү, канаттагы кан өттү, сыр найзалуу эр өттү, санжыргалуу шер өттү, аты калып наркы жок эчен түрлүү эл өттү. Ошол күндөн ушул күн коо бузулуп сай болду, асты үстүнө айланып сай бузулуп тоо болду, тоо бузулуп коо болду. Калдайып жаткан бул жердин кайсы жери соо болду? Ошол күндөн ушул күн деңиз кургап чөл болду, чөл бузулуп көл болду, түз бузулуп төр болду, чокусу көктү тиреген тоо бузулуп саз болду. Жер бетинде элдерден көп чайпалып аз болду», деп ушул сыяктуу көп нерселер айтылат эмеспи. Балам, бул ай ааламда түбөлүктүү турган саналуу гана нерсе бар. Төбөдөгү жылдыз түбөлүктүү, айды жандап түгөнгүс жол чеккен, ар качан бир жерден чыгып, бир жерге баткан ааламда куяш түбөлүктүү, куяш менен ай ортосунда калгып орун алган кара жер түбөлүктүү. Ал эми жер үстүндө сынбас, өчпөс, түгөнбөс да сүрүлбөс, адамдын кайра өлүп, кайра туулган өз уругу менен кошо жашаган ой, санаа, тил. Күндө сүйлөп тиричилик өткөргөн биз тил кадырына жетмек белек? Ал эми адам болуп өнүп өрчүп турганда тилден түбөлүктүү, тилден артык өнөр жок. Ошон үчүн, балам, өнөрдүн алды кызыл тил деген. Жасалган буюмдун баары жоголот, кайра жасалып, кайра түгөнөт. Адамзат качанкы жер үстүндө тирүү турганча жүгүрүк ой бир окумга тыным албайт, түгөнбөйт. Ошол ой санааны билдирген сөз түгөнбөйт, тил өлбөйт. Чыгарманын аягы. «Кайрылып куштар келгенче» чыгармасына эскертүүлөр жана түшүндүрмөлөр. Чыңгыз Айтматов 70-жылдарда «Өнөрдүн алды кызыл тил» делген кыргыздардагы улуу өнөр манасчылык жөнүндө жоокерчилик заманда нечен ирет күчтүү жоодон бели мертинип, эркиндиктен айрылган кара тумандуу күндөрдө да Манастын руху менен түгөнгөн сайын түтөгөн, түбүнөн кайра күчөгөн кыргыздардын тарых тагдыры жөнүндө чоң чыгарма жазууну пландаштырып, бирок ар кандай себептер менен бүтпөй калган чоң чыгарманын бир бөлүгү. Алгач бул бөлүк үзүндү катары 1972-жылы «Кыргызстан маданияты» газетасына 1972-жылы басылган. «Гүлсарат» повестинен баштап чыгармаларын такай орус тилинде жазууга өткөн Чыңгыз Айтматов бул чыгармасын накта кыргыз темасына, Манаска байланыштуу болгондуктанбы, кыргызча жазып баштаган. Кийинчерээк автор чыгарманын орусча вариантын жазып, ал жазуучунун Москвадан жарык көргөн үч томдук чыгармалар жыйнагына «Плач перелетной птицы» деген ат менен кирген. Жазуучу окурмандар менен жолугушууларда, басма сөздөгү интервьюларында «Кайрылып куштар келгенче» чыгармасын улантып жазуу оюнда бар экендигин айткан учурлар бар. Аңгеме түрк, немец жана башка тилдерге которулган. Аңгеме калыптанып бүтө элек чыгармачыл процесстеги чыгарманын бир бөлүгү болгондуктан, кыргызча башталган вариант менен орусча варианттын ортосунда бир аз айырма бар. Албетте, эки вариантта тең бир эле каармандар: Сеңирбай керегечи, Кертолго Ызайып, болочок манасчы Эламан жана басып кирип келаткан ойроттордун алдын тосуп, Талчүйгө согушка кеткен Койчуман. Кыргызча вариантта сюжеттик окуя көбүнчө Сеңирбай керегечинин айланасына топтоштурулса, орусчасында Кертолго Зайыптын Ысык Көлгө, Теңирге сыйынган учуруна басым жасалат. Орусча вариант кыргызчасына салыштырмалуу бүткөн чыгарма катары жыйынтыктуу сапатка ээ болуп турат. Анда чыгармага негиз кылып алынган окуянын аяк башы кайсы бир деңгээлде жыйынтыкталган. Кертолго Зайып Теңирге, көлгө сыйынып бүтүп, батага жөнөп кеткендердин артынан аттангандан кийин, автордук баяндоо аркылуу алдын ала ушул учурду Эламан өмүр бою эстеп жүрөрү, ал келечекте чоң манасчы болоору, кыргыздар ойроттордун, жуңгарлардын эзүүсүндө калган кыйын күндөрдө ага эркиндиктин, эл үмүтүнүн жарчысы болуу энчиси туура келери, анын башы душмандар тарабынан тандамал 1000 жылкыга бааланары, акыры чыккынчылардын айынан ал душман колуна түшүп, көзү оюлуп, элсиз талаада азап өлүмгө тушугары жана ошол акыркы мүнөттөрдө ушул улан Эламан ушул учурду, апасынын сыйынуу сөздөрүн эстери алдын ала кыскача баяндалат. Ошондой эле аңгеменин акыры келгин куштардын жердин бул учунан аркы учуна учуп өтүп бара жатып, адамдардын кандуу кыргынынан демейкидей берекелүү Талчүй өрөөнүндө өргүү ала албай, өлүктөр тоо болуп, кара суу кызыл кан болуп акса да, кыргынды улантып жаткан адамдардын үстүнөн учуп өтүп бара жатып, канаты талып, көзү тунарган алардын адамдарга кайрылган азалуу, армандуу ыйы менен жыйынтыкталган. «Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын Түркияда кабылданышы» деген темада диссертациялык изилдөө жазган адабиятчы Ахмет Сарыгүлдүн эмгегинде Чыңгыз Айтматовдун кадыр баркынын жазуучулук сүймөнчүлүгүнүн артышы менен өзү эле бийик, ыйык Манастын руху да улам бийиктеп, Түркия түрктөрүнүн рухий дүйнөсүнө кеңири таралууда. Түрк адабиятчылары улуу Манасты Чыңгыз Айтматовдун бийик талантынын, жазуучулук чеберчилик касиетинин бир булагы деп билишет. Түркияда чагылган үндүү манасчы аңгемеси Манас эпосунун жана манасчынын дүйнөсүнүн ыйыктыгын, кереметин сүрөттөгөн чыгарма катары зор кызыгуу менен кабыл алынган. «Чагылган үндүү манасчы» аңгемесинде эпостун каны жаны менен бүткөн сюжеттик композициялык курулушун баштан аяк өөрчүтүп, өнүктүрүп отурган уюштуруучу негизги окуя эркиндик, көз каранды эместиктин идеясын жогорку чеберчиликте көркөм элестүү чагылдырып берген. Эпостун өлбөстүгү, түбөлүктүүлүгү кыргыздардын каны жаны менен бүткөндүгү, аны кыргыздар азып тозуп, чаалыгып, чарчап, чайналып жок болуп баратканда ага канат байлап, күч берип, дем берип келгендиги касиети Элемандын тагдырына байланыштырылып айтылат. Кертолго Зайыптын дубасынан сезилет. Кертолго Зайыптын алгачкы ат башын бурган Ысык Көл ал касиеттүү көлдөн кыргыз калкын кыргын согуштардан аман сактап калуусун, ойрот согушунда жүргөн жоокерлердин аман эсен жеңиш менен келүүсүн жана уулу Элеманды Манастын арбагы колдоп, манасчы болушун тилейт. Көрүнүп тургандай, эстүү Зайып Кертолгонун сөзүндө алгач элдин амандыгы турса, экинчисинде Манас жана айтуучулук, калкка күч кубат бере турган, тизе бүктүрбөгөн, баш ийдирбеген күч деп жогору баа берилген. Адабияттар. Абдылдажан Акматалиев. «Айтматов жана көркөм процесс». Бишкек шаары, 1992-жыл. Ахмет Сарыгүл. «Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын Түркияда кабылданышы». Бишкек, 2003-жыл.